социалдык тармактарда алдамчылыктын көп учурлары кездешсе дагы шылуундардын айла амалдарына алдырып койгондор аз эмес андыктан мындай схемалардын иштөө тартибин бир баракчанын мисалында көрсөтүүнү туура көрдүк мисалы drive of the life instagram баракчасынан кымбат баалуу унаалар ойнотууларын көрүүгө болот баракчада он тогузунчу июнда ойнотулуп баштаган toyota avalon конкурсуна катышып көрүүнү чечтик аны утуп алуу үчүн баракчага катталып катышуу деген сөздү жазып конкурстун жыйынтыгын күтүү керек андан соң сиз менен менеджер байланышып конкурска катышуу үчүн так убакытты жеке номериңизди жана сынакка катышуу сертификатын жөнөтөт деп билдирилген билдирилгендей эле бизге жеке номер жана сертификат жөнөтүлүп ошол эле күнү сынактын жыйынтыгы чыгарылды редакциябыз жеңүүчү болуп байгелүү автоунаага ээ болду баракча менен байланышып байгебизди алуунун шарттарын сураганыбызда биздин аты жөнүбүз дарегибиз телефон номерибиз же электрондук почтасыбыз сыяктуу жеке маалыматтар талап кылынды учурда унаа германияда экенин билдирип аны өлкөбүзгө жеткирүү акысын толугу менен төлөөрүн билдирип болған унааны наамыбызга каттоого элүү беш евро талап кылышты ал каражат не чунаева раиса аттуу кредиттік картасына салуызды өтінішті. бин номер арқылу аталған карта америкалық zun federal credit union эмиссиялық банкына таандык екенін білдік. белгилей кетчү нерсе аталған карталары алдамшылық схемаларда көп кездешкен жайы бар Аталған конкурсқа бир нече қатышып арбір ар бир жолкусунда ауту алдық. Мұндай мындай алдамчылардын торуна илинбөө үчүн эмнеге көңүл буруу керек алгач компаниянын дарегин жана аталышын текшеребиз баракчадагы сүрөттөрдү стористерди актуалдуу стористерди талдайбыз Шуындардың көпчүлүгү интернеттен алынган сүрөттөрдү колдонот жеткирүү үчүн алдын ала төлөм сурашат жасалма катталуучулардын санын тактоо үчүн алардын санын лайк комментарий жана видео көрүүлөрдүн саны менен салыштырабыз посттордун астындагы сын пикирлерди жана комментарийлерди окуйбуз алар жасалма болушу мүмкүн авторлордун фамилияларына алардын көрсөтүлгөн өлкөгө таандык экенин комментарийлерди жайгаштырган даталарына көңүл буруңуз